Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргызстандыктар! Өзүм аты жөнүмдү тааныштырып кетейин: Акматбеков Нурлан, Чүй областынан болом. Ушу видео кайрылууга чыгып атканымдын себеби ушул мына жакын келаткан парламенттик шайлоо келатат. Ушу парламенттик шайлоодо өзүбүз татыктуу инсандарды шайлап алалы, патриот, кыргыз элине күйгөн, кыргыз жерине күйгөн мына Максат Мамытканов, Сыймык Жапыкеевке окшогон байкелерибиз канча деген коррупционерлерди айтып атат, миллион эмес, миллиард жеген коррупционерди айтып атат. Ошондой болбой эле кайра эле негатив комментарийлер жазып, фейк маалыматтар таратып, буларды кайра үстүнөн жамандап, андай кайдыгер карабай, өзүбүз эле кайра кыргыз элине, Кыргызстанга өзүбүздүн салымыбызды кошойлу. Жакшы депутаттарды, жакшы байкелерибизди бийликке алып келсек, Кыргызстандын өсүшүнө, өнүгүшүнө булар дагы бир чоң салымын кошот да. Жеке эле ушу Сыймык Жапыкеев менен Максат Мамытканов байкебизге эле кереги жок, бул Кыргызстандынчы баарыбызга керек. Ошон үчүн өзүбүз кайдыгер карабайлы, ушу жакынкы шайлоодо өзүбүздүн мындай татыктуу инсандарды шайлап алалы.